Жалал Абад шаарынын тургундары, ошондой эле мына Манас көчөсүндө жашоочулар, мына Манас көчөсүндө бүгүнкү күндө реконструкция иштери жүрүп, асфальт жол оңдолуп атат. Азыркы маалда ушу жолдун өзүнүн нормасына карап, мына спецтехникалар иштеп, жолду трамбовка иштери жүрүп атат. Ошого туура түшүнүү менен кабыл аласыздар деп неме түшүнөм. Ошондой эле мына жашоочулар жолдун боюна машиналарын коюп кирип кетип атышат. Ушуларды чекерек алып, бизге жолто болбой турсаңыздар, жакшы болот эле. Эми азыр лотоктору коюлуп бүтсө, трамбовка иштери болуп атат. Ушу майдын, жок, апрелдин 15тери асфальт баштайбыз, майдын 1ине бүтөбүз, кудай кааласа.